Акыркы эки аптада Бишкек шаарында эттин баасы 2,6% такта айтканда 40-50 сомго жогорулады. Учурда 1 килограмм уй эти 420 сомдон 470 сомго чейин баалануда. Базарга эт алганы келген кардарлардын күбү мындай көрүнүшкө кийип жатышат. Азыр аябай кымбаттап тур, май да кымбаттап тур, крабты аябай кымбаттап тур. Жумуш орду жок болсо, мынтип кирсе каксын, эмне кылашын? Мына эптеп мына алып атабыз, эмне кылабыз эми? А мурда 340 40тан алчу элек. 340тан жакшы-жакшы алдым. Ооба. Эчке этке дараша бар. Башка бит барлыгы мен майын азыр вообще эле оло кеттир. Мен билбейм эми кандай качан түшөт. Ушуга жараша эми жумуш орду жакшы болсо да жакшы эми. Айлыкты көтөрүп жумуш орду болуп Сатуучулар эттин түрүнө жана сапатына карата наркыда ар түрдүү экенин айтышат. Кой менен уйдун эти 390 сомдон 470 сомго чейин көтөрүлгөн. Сатуучулардын пикиринде малдын баасы кымбат болгондуктан этке болгон нарк жогорулаган. Биз жагынан абдан нааразыбыз. Анткени бизге сөөк дагы ошол баада келет, май дагы ошол баада келет. Ошондуктан биз абдан кыйын немеге дуушар келдик. Алуучулар болсо бизди башынан ылдый сөгүп кетип аткандар да болуп атат. Ушундайлар да болуп атат жагдайлар. 400 кабыргалар, төштөр сатылат. 420 санеттер сатылат. Анан эгер таза сөгү жок кылып беребиз десе 470-480 деп болуп атат. Ал эми монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги мунун себебин өлкөдө малдын жана эттин экспорту өскөнү менен түшүндүрүүдө. Жандыктардын сыртка сатылышы расмий эсепте бир нече эсе көбөйсө, расмий эмес эсепте андан да арбын. Анын ичинде мал негизинен Тажикстанга жана Өзбекстанга жөнөтүлүп жатат. Антимонополия агенттиги азык-түлүктүн наркын көзөмөлдөө үчүн өкмөттүн атайын токтому керектигин билдиришет. Учурда агенттик бааларды жогорулатпоо максатында бир катар соода түйүндөрү менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатыптыр. Ошолору кымбат болуп атат, туура ошондой баалар бар, бирок биз бүт администрация менен сүйлөшүүлөр болуп атат. Базарларда күнүгө чыгып атабыз, администрация сүйлөшү болуп атат, ошого жеткизбей, ошо бааларды кармаш керек деп да, ошондой болуп атат да биздин жумушубуз. Ошо орто баасы 385 болуп атат да, анда сүлпөт кымбатыраак болуп атат да. Анан бул койдун эти да, койдун эти орточо баасы 395 болуп атат да. Эң минималдуу баа 370 сом, максималдуу 420 сом болуп атат да. Анан ошо мынакей өзүңүз көрүп атасыз, эт боюнча, көмүр боюнча күнүгө чыгып атабыз да. Күнүгө анан ошо айтып атам, өкмөт токтом чыгарса көзөмөлдөйбүз да, ошондо 90 күнгө киргизилет. Бирок азыр мындай ситуация болуп атат да, шашпаш керек да. Азыр уже баалар бирсе түшүп баштайт да. Акыркы эки жума ичинде эттин гана баасы жогорулабастан башка дагы азык-түлүктөргө болгон нарк 1%дан 10-15%га чейин көтөрүлгөн. Маселен, 1 литр өсүмдүк майы мындан 2 апта мурун 85 сом болсо, учурда 120-125 сом. 1 килограмм кумшекер мурда 35-40 сом болсо, азыркы тапта 50-55 сомго чыкты. Мындан сырткары ун, чай, жер жемиштердин айрым түрлөрү, жумуртка жана башка бир канча азык-түлүктөрдүн наркы да жогорулаган. Маалым болгондой, акыркы 10 күндө чет жактардан өлкөгө өсүмдүк майы келбей калган. Көбүнчө азыр кумшекерге баа көтөрүлдү. Эми азыр жаңы урожайды күтүп атабыз, түшүп баштайт да, ноябрда түшүп баштайт, биздин анализ боюнча түшүп баштайт да. Анан суу май болсо, суу май боюнча азыр эң кымбаты 120 сом болуп атат да, Аведовтун, өзүңүз билесиз, марка бар ошондой. Бирок биз торговый сет менен сүйлөшүп, поставщиктер менен сүйлөшүп, азыр моундай бир көйгөй болуп атат, поставщиктер жок болуп атат да. Акыркы жыл мынакей суу май 3 вагон келди. Бир вагон Бишкекке бөлөндү, бир областка кетти, анан бир вагон Ошко кеткен да. Ошо азыр ошо поставка жок болуп атат да. Анан өзүңүз билесиз, карантин болуп, пандемия болуп, ошондон көрүп атабыз да биз. Жакында торговый сеттер менен сүйлөшсөк айтат, бүрсө болот да поставкалар. Монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги жарандарды дүрбөлөңгө түшпөөгө чакырып, бир жумадан кийин баалар мурдагы калыбына келерин айтат. Эске сала кетсек, аталган агенттик мындан 10 күн мурунда баалар төмөндөрүн билдирген эле. Бирок тескерисинче учурда азык-түлүккө болгон баа күн санап өсүүдө. Таза Гүлүм Илбекова, Тынчтык Көлбаев, Нью ТВ.